Rahmat, talanttırdım ama taş. Kurmankul Doktor Aliç. Allah kuştu atınan atayın, je açığın aytayın, bul başka prokurorun emes, başka prokurorun atçatı. Çin uşul. Emi men ötkürbek jok, Jamshitov, men arlaştırıp soru bereyin. Menin kesiptesim Dastan Dalabayıştı. İçki İşler Ministerliği 5-9 oktyabrdagı işler boyunca kuyoga tar çakırdı. Körüp bilgeniñizdi aytıp beriñiz dep. Dastan Dalabayıştın közü görüp kaldı öyle, anın görgön uşlar görüp kaldı öyle. Bul kanday? Rıskeldi Çünübekov, jegerde deputat Dastan Bekeşipti İçki İşler Ministerliği tergöögö çakırgan bolsa, demek alarda malumatı boyunca oşol okuyalarda aralaşıp jürse kerek. Hem siz aytkanday, hem adamda ar kanday talant bar. Bul kişi aralaşıp jürgöndөй мына парламентте ишмердик жүрүп атат да. Ким парламентке келип келбеди, ошондой маалыматтар менен текшерүү жүргүзсө керек. Мен муну тактайм мыйзамдуулугун. Ал шектелип чакырылып атабы, күйө катарылыбы же маалымат алуу үчүн чакырылдыбы, муну тактаса болот. Күйө катары чакырып көргөн билгениңизди айтып бер десе, мен эчтекени көргөн жокмун деп жазып берди. Муну өзү отурат. Эми бул көргөн кишилерди көмүскө да калтырып көрбөгөн кишини чакырган эле бул. Бизде эле болсо керек Кыргызстанда. İçki İşler Ministri. Rıskel Çınıbek iş bul boyunca ba güwe kılmış işi boyunca küwe degen bul albet türde ele görüşmez de okan bilgeni moş bar oşo boyunca çakırıp tursa kerek meske taktap berek bul boyunca dagı özünçe emin suragın surakka emne sebep bolgon men sizge taktap özünçe kat türünde jawap berem. Жок ошону жазып бердиби эми силерге? Мен допросун көрбөп турмун, суроо кылат. Көрдүңүзбү, билбейсиз дагы. Неге чакырганыңарды, кимди чакырганыңарды билбейсиңер. Рыскел Чүнөкүч, мен да толуктап жооп берип коеюнчу. Бул 5 октябрда окуялар боюнча жалпысынан 1050 жаран кайрылган, 260 жаран суроо алынган. Калган жарандарды таап боюнча ыкчам иш аракеттер жүрүп атат. Мен жогоруда бир кесиптешиңиздин суроосуна жооп берип айттым. Бул окуялар боюнча ички иштер министринин активдүү иш жүргүзбөгөндүгү дагы бир себеби, муну алдыда бир канча шайлоолор өттү. Жанагындай куугунтук болбосун деген мотивде да булар иштерин алгылыкты жүргүзбөй аткандай маалымат берген. Эми бул иштерди активдештирет. Тиешелүү адамдар, күбөлөрдүн бардыгы чакырылат, юридикалык баа берилет. Жок, чакырылбайсың, ал боюнча маселе жок, мен деле чакырып атат. Бирок Дастанды чакырган бул шылдың да. Эми бул сиздин оюңуз да. Сиз мүмкүн ушул оюңуз менен Дастанга доо келтиришиңиз мүмкүн. Дастан Жогорку Кеңештин депутаты, бир нече мыйзамдардын автору. Жок, мен ал менен сүйлөштүм, ал өзү айтып атат. А эгер шек келтирип мыйзам бузса, биз чечим кабыл алабыз ички иштер бөлүмүнө. Эгер мен сүйлөгөн жокмун, мен убактым шырылдап кетип атасың. Алло. Алда отургандар, мен сүйлөгөн жокмун го. Курмакул токтор сүйлөп атат, мен шырылдап кетип атам. Кайтарыңыз артка. 27 секундту. Ne koşamat kılıp atasın, otur oğlum. Kaşkar, Cunuş Aliyev menen Orozbek Opumbayevke kozgulgan kılmışı var mı? Burunku İçki İşler Ministri menen Ulttuk Koopsuzluk Kızmatının başısına özlerini karata kozgolgan kılmış yok. Bırak 5 oktyabr daha kozgolgan kılmışın alkağında bularga da tergeli otat yürütkak bağ berilet. Eğer tergeli olsa Interpol arkalı berildi mi izdeyi? İçki İşler Ministerliği Ulttuk Koopsuzluk Kızmatında siz cevap verin. Salamatlar mı? Hırmatı deputatlar. Ben УКМКнын тергөө башкармалыгынын башчысы Самедин уулу Сагынмын. Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, бизде бир кылмыш иш тергелүүдө. Бул кызматтык адамдардын үстүнөн по факту козголгон, баягы правомерность применения специальных средств ошону текшерүү үчүн козголгон. Азыркы учурда тергөө жүрүп жатат. Кызматтык адамдардын пока эч кимисине биз айыбын угуза элекпиз. Тергөөнүн жыйынтыгы менен сизге кошумча маалымат беребиз. Бул эми туура эмес да. Бир адам өлдү, канча адам жаракат алды, анан аларга силер Интерпол аркылуу издөө жаргасаң, же издебесеңер, же сурабасыңар. Шадиевди Американын элчилигин сурап атасыңар, бул эмне сурабайсыңар Орусияда? Москвада жүрбөйбү көтөң.
Аскелченович, бул адамга айыбын угузуш үчүн далил табыш керек. Ал адамдын өлгөндүгүн себебин баарын изилдеп атабыз. Экспертиза дайындалган. Ошол эле эмне причина жана ал шумовой гранатадан башкаданбы? Ал шумовой граната каяктан келип түштү? Эмне себептер? Бардык тарабы ар тараптан изилденип атат. Жыйынтыгы менен баа беребиз. Эми силер иликтеп бүткөнчө мен өтө эле эскерип калат. Кийинки суроо мынго Айзадан өлүмү боюнча 44 кызматкерди иштен четтеттиңер да. Моралдык жоопкерчиликти Ички иштер министрлигинин жетекчилигин бирөө тартса болбойт беле? Тергөө кызматын жетектеген адамдардын бири. Аскелченович, 44 адам биз баарын жумуштан четтеткен жокпуз. Четтеткен 12 адам болду. 44 адам жалпысынан эме алды. Административдик жоопкерчилик тарттыңар? Жок, административдик эмес. Дисциплинардык. Ооба, жоопкерчилик тарттык. Аскелченович, ар бир жүдөкөгө сообщение түшкөндөн баштап, оператордон баштап, жүрүнчү, тергөөчү, опер, башкалардан ар бир түшүндүм. Кызматтык эмес бар. Бурлайдын иши боюнча кызматтан четтетилгендер канчасы соттонутуп келди? Ал боюнча эч ким утуп келген жок соттон. Кандай билбейсиз? Сиз билишиңиз керек да. Көп утуп келбеди соттон, иштеп атпай койду. Соттон эч ким утуп келген жок. Иә. Утуп келген жок эч ким соттон. Утуп келди экпи? Жок, утуп келген жок. Ал боюнча. Таластын начальниги удусучу. Алын биздин наказание берип, ал наказание срогу чыккандан кийин кайра иштеп, кайрандардын чейин болду да. Ал соттон утуп келген жок. Биз берген эме боюнча. Эми кызматтан четтетилген ошо бурлайдын өлүмү боюнча. Ооба, кызматтан четтетилген. Эмне айтып атасыз аны? Эми ал соттон утуп келген жок да. Сиз мага суроо берип атасыз, соттон утуп келди. Соттон утуп келген жок ал. Алдан бери 3 жыл өттү, ал наказание 1 жылдык эле да. 1 жылдан кийин кайра иштеп өзүн көрсөттү, башка жака назначение болду да. 27 секундумузду алып бериңиз деп эме. Кийинки суроо УКМКга. Аскелченович, мен толуктап коем сурооңузга. Бул Бурлайдын өлүмү боюнча өзүңүз билесиз, Бөдөшев акыркы жолу жогорку сот тарабынан 15 жылга эркинен ажыратылган 130-чу беренендин 2-чи бөлүмү 3-чү, 7-чи, 15-чи пункттары менен 2-чи статья менен кошулуп жалпы 20 жылга эркинен ажыратылып өкүм күчүндө калган. Ал эми милиция кызматкерлери тарабынан 4 апрель 19 жылы Иманалиев, Макеев жана Кадышев Кыргыз Республикасынын Жазык Курал Кодексинин 331-чи беренеси 2-чи бөлүмү менен шалаакылык бул. Күнөөлүү деп табылып 260,000 сомго айыпка кириптер болушкан. Ал эми Байтерекев жана Айткожоевко карата чыгарылган токтом жокко чыгарылып, алардын кыймыл аракетинде кылмыштын курамы жок деген негиздер менен актоо өкүмү кабыл алынган. Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун 1-июнь 2020 жылда токтому менен кассациялык сунуш канааттандыруусуз Чүй облустук сотунун 11 ноябрь 19 жылдагы Байтерекев жана Айткожоев карата өкүмү өзгөртүүсүз калтырылган. Толук маалымат сизге. Он секунд. Кийинки суроомда мынго Тилекмат Күрөңовту ойлогон ой үчүн жазган пост үчүн камап койдуңар да. Пост менен тосттун айырмасын да. Суроону мага бердиңизби? Сиз көрөт беле. Пост менен тосттун айырмасын да. Пост деген бул жалпы элге чыгат, жалпы жарыяга чыгат. Пост ар кандай болот да. Жок, бул экөө тең ниет. Аракет эмес, ниет. Ниеттен мурун чакырып. Эми Рим сотунан бери белгилүү да, ниет үчүн соттойт. Ниет эмес, эми бул чакырык деген бар да, бизде жана башка өзүңөр бекитип берген кылмыштык жаза кодексинде бар чакырык деген. Ошо боюнча. Тос айткандыр чакырык да. Биринчи микрофон. Рустам Алыбекович, белизгейт боюнча жабырлануучу ким? Мамлекетке келтирген зыяндын көлөмү канча? Бул белизгейт боюнча кылмыш иши бизде эмес. Келченович, военный прокуратура тергеп атат. Аскер прокуратурасы. Ким жабыркады? Жабырлануучу ким? Каралардын тили менен айтканда терпиласы ким? Сизде биринчи сурооңузду кошуп жооп берип кетейин. Жана чыгып алыңыз. Тиги Тилекмат Күрөңов боюнча бул лингвистикалык экспертизанын корутундусу келип чыккан. Бийликти күч менен басып алууга ачык чакырыктарды жана массалык башаламдыктарга чыгууга үндөө жарыялаган. Экспертизанын жыйынтыгы менен мына бүгүнкү иши
Tergölüdö özüңүз билесиз. Андан сырткарыдагы Нарын облусунун Кочкон райондору мурунку шайлоодо акча каражатын тараткан фактылар аныкталып, 192-ci беренени 1-ci бөлүм менен шайлоочулар сатып алуу бул. Бул дагы кылмыштар жана жоруктар бүлүктү реестрине катталган сотко чейинки өндүрүш жүргүзүлүп атат. Бул күрөнүк боюнча. Ал эми өзүңүз айттыңыз эми сиздин тос менен постун айырмасы деп эми тос менен постун айырмасы эң чоң билесиз. Тос кайсыл убакта айтылат, пост кайсыл убакта жазылат. Ошол постунда чакырык болуп атат деп адистер чыгарды да. Ошол боюнча иштер келип атат. Ал эми сиз ойлогондой сурооңузду түшүндүм мен. Саясий багытта же заказ десеңиз буга чейин бул пост боюнча элдер отуруп камалып чыкты билесиз. Бүгүн сот өкүмдөрү жокко чыгып атат. Буга чейинки иштер козголуп, үндө бийликти басып алуу боюнча билесиз да, фамилияларын атабайын. Анан азыркы күрөнүктүн иши боюнча буну прокуратура көзөмөлгө алабыз. Айыбын угузууда, эртең сотко жиберүүдө күнөөсү канчалык деңгээлде далилденгендиги боюнча. Ал эми экинчи маселе белизгет боюнча бүгүн жабырлануучулар бул өзүңүз билесиз, Текебаев, Салянова, Шыкмаматов иш боюнча. Көлөмү зыяндын. Мамлекетке зыян келди. Эми аларга жок, моралдык зыян боюнча түшүндүм мен. Булар эми алар анда граждандык порядка сот көрүш керек болчу да. Жок, граждандык порядка ар намыста доо кетсе. Соттошуп, соттон ошол убакта булардын кайрылган доосу канааттандырылбаган экен. Бүгүн шаардык сотко булар кайрылуу менен доолорун кайрылышкан. Ал боюнча иштер менимче каралып аткан болуш керек. Эми импичмент боюнча сиз айтпадыңыз, импичментти сиз анан биз ишке ашырабыз. Тилекмат Күрөнгөв ишке ашыра албайт да. Анан кантип лингвистикалык комиссия корутунду бере алат? Ал чакырык эмес да. Ал чагымчылдык. Эми ошондой бирөөнө менен Тилекмат Күрөнгөв бүгүн отурат, айланып кетейин. Ойлогон ой үчүн кыймыл аракет жок да. Состав нет. Анда Алыпкадыр Бейшеналиев дегенди азыр 4 статья менен эмне болот? Козголгон кылмыш жок. Тандалма болот бай. Ушуну айтып коёюн дедим, рахмат.